Достор, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн дагы интернеттен акча табуу боюнча дагы бир приложенияны көрсөтөм. Бул приложениянын ссылкасын комментарийге таштап коем. Кимге кызык болсо, кирип регистрация болуп ойносоңуздар болот. Бул жерде акча табыш өтө оңой экен. Бул жагын чекесин басабыз. Бул жерде азыр мен 380 монета топтодум. Бул жерден, мына жерден прямой эфирлердин бирөөсүн көрөбүз, өзүбүзгө жаккан. Мисалы, мынаны көрөйүн. Вот бомба. Да, говорю, Паша купил. Вот сейчас Паша устанавливает болот. Наш. Нөл болгондо Очень хорошая карта. 80 монетадан Она не разный дорогая. монетадан Хорошая берет. была. 160 Пока я монета ее раза четыре об пол разный не стукнула, монета берет. Мозги не Ошол снесла. жерден Ну. азыр көрөбүз, канча берет экен. 4 мүнөт Надо күтөт. купить тебе. Она недорогая. Я заказала, я Ортосун заказала, басып мне чекесеңиздер 8 болот, марта звугун пришло. жок кылып туруп. А, ну все, тогда так и Бир говори. күндө жөн эле V8? ошондо 5-10 доллар таап койсоңуздар болот. Ну, Иринка мне Хорошая. бросила, я Видео. по ее Там Это звук оңой такой экен, хороший вообще. да. У меня было, сейчас другая, Акча правда, табышта карта. оңой бу да. Та У уже меня тоже была свою V8, жизнь Просто но ошо она у меня сундук менен проработала всего ачылышын неделю. күтөбүз, Это как болду. попадется, это как Ага. попадется. 4 Ой, у меня, мүнөт наверное, күтөбүз. года 4 работала. Азыр 4 мүнөттөн Отжила кийин свой канча век, щас монета берет, көрөбүз. Слышит, у меня 5%. Биздин каналга лайк, поддержка, Ну, лайк, уже комментарий послушал жазып, поддержка берип коюңуздар, Вот и достор. послушал. Давай. Активди көтөрөбүз. Так, ты у Забияки? 3 мүнөт Так, калды. Забияки Азыр подключусь. 3 мүнөт күтөбүз. А, сидели с кем-то. Ничего страшного. Бул жерде тез эле болот азыр. Блять, опять VPN отключился. Короче, Кааласаңыздар, иш нахуй кылып не атып деле ушундай коюп койсоңуздар болот. 3 мүнөттө да эч задание аткарыш же подписка болуш деген нерсе жок. Бул жерде только ошол минутасын гана күтөсүздөр. Минута бүткөндө ушундай неме берет, монета берет. Биз монетаны акчага алмаштырып алабыз. Ал тууралуу дагы кийин видео тартам, кантип чыгарыш, кайсы картага чыгарышты. Азыр бир видео кылайын десем, вообще узарып кетет экен, болбой калат экен. Ошон үчүн азыр сиздерге кандай иштеш жолун эле көрсөтүп атам. Аз эле убакыт калды, 2 мүнөт калды, күтүп турабыз. Канча монета берет экен, азыр көрөбүз. Бул сайттан иштеш өтө оңой, эч баягындай кыйын жери жок. Просто бош убакытта эле ушул жака киребиз, кирип туруп эле ушул эфирди басып коебуз. Мына, сундук ачылышын гана күтүп турабыз, болду. Башка играларга окшоп подписка болуп ойноштун кереги жок. Бул жерде жөн эле прямой эфир көрүп эле акча табабыз. Бул жерде бул игранын бир жери жакшы, ошол доллар менен төлөп берет, ошонусу жакшы. Кааласаңыздар, өзүңүздөр да прямой эфирге кирип, бир 5-10 мүнөт отуруп, монета ушинтип акча тапсаңыздар болот. Бул негизи Тик Токко эле окшош экен бул приложение. Тик Ток сал кыйыныраак болсо акча табыш, ал жакта уже подписчик чогултуп, канча саат көрүш керек болсо Тик Токто, бул жакта андай эмес. Бул жакта уже жөн эле ушинтип эле эфирлерди көрүп, кааласаңыздар, ушинтип акча тапсаңыздар болот. Сундукту күтүп туруп эле. 1 мүнөт калды, азыр көрөбүз, канча монета берет экен. Буну, играны мен мына уже кечээ көчүрдүм. Кечээ көчүрүп, уже сразу эле регистрация болуп, ойногонду баштадым уже. 1 мүнөт калды, азыр күтүп турабыз, канча монета берет, көрөбүз. Просто күтүш керек экен да. Бул жерде 4 мүнөт убакыт берет, уже бүтөйүн деп калды. 4 мүнөт күтүп койсок эле, биздин кошелекке акча түшөт. Бул жерде кааласаңыздар, ушинтип видео коюп, башка ишиңиздерди кылып жүрө бересиздер. Ошентип 4 мүнөттөн кийин келип карап. Сундукту ачып коесуздар, болду, акча иштене берет. 33 секунд калды. Азыр көрөбүз, канча монета берет. 20 секунд калды. Акчасын Виза картага чыгарып алсаңыздар болот бул жерден же криптовалютага, ошого чыгарып алсаңыздар болот. Эки вариант бар: Виза карта, криптовалюта. Уже бүттү, сундукту ачабыз. 80 берди, достор, көрдүңүздөр. Ушинтип эле иштей бересиздер, болду. Кайра чыгып кетебиз. Назад басып, бул жерден мына 460 монета болду меники. Басып, ушинтип монетаңыздарды көрө бересиз. Ушул, достор, кимге ушул игра жакса, каналга лайк, подписка басабыз. Но это было несколько дней каналга назад. Активди көтөрөбүз. Да, с розетки. Но это Ушул было, говорю, несколько видео дней назад. 500 лайк, 1000 просмотр алган Думаешь, болсо, попробовать мен его уже заново? экинчи сериясын чыгарам. Либо мунун кантип модем. акчаны чыгарат, Нет. кантип Уже старого. монетаны акчага алмаштырат, Да не, ошол модемы тууралуу новые, в видео принципе. болот Убери кийинкисинде. ноги!